келесиң уян карап, сен мени байкап. Жүрөгүм, жүрөгүм, жалгыз өзүң ару тилегим. Жүрөгүм, жүрөгүм, бакытамын сени сеземин. Жүрөгүм, жүрөгүм, билесиң го сен сүйөмүн. Жүрөгүм, жүрөгүм, жалгыз сенсиң көркү дүйнөмдүн. Өзүң барда канат кагам кенен, кенен. Өзгөрүлбөй мана ачык сени менен. Жолуктурдум бакыт кушун сезимдерден. Кыялым сен элең. Эрген менен зора бактылуу болсун, кармашуулар эч качан үзүлбөсүн. Келечекке таштаган алгачкы кадамдар байсалуу болсун демекчибиз. Жашоо деңиз кайык жүзүн аралап, ал кайыкка 2 адам батылат. Эгерде 2 жаш чындык менен сүйүшсө, кайыкка эмес бийик көчөлөр демекчи. Экөөнү чексиз сүйүү, Кудайым экөөнү эки дүйнө бактылуу берсин. Биз сыймыктанган, эле жалпы кыз эле сыймыктанган жакшы жаштардан болсун. Бактылуу болсун 2 жаш. Бул жаштарды өрөндүктөн жеңил туруп кол чапкыла. Той башталды туугандар, той башталды. Ассаламу алейкум агайын туугандар, алыс жакындан келген бир туугандар. Той башталды, алакандар чабылып, той башталды, 2 жашка каалоо деп айтылат. Той башталды, бүгүнкү келген коноктор сиздер үчүн түрлүү дасторкондар жайлап. Элибизге мейман келсе, жайылатат дасторкон, түркүн тамак мейизи менен дасторконго бүт толгон. Элге жерге жетсин бакыт, кут төгүлсүн береке, жырга ойноп кетебиз, ушул гана кечеде. Ала тоо койнун ээлеген улуу кыргыз калкыбыз той өткөрүп илгертен келе жаткан салтыбыз. Тоолору аска жиреген, аскасы көктү тиреген, кош канаттуу ак Кудай албырып турган экен. Ажайып жаткан көлүн айт, мөлтүрөп аккан суусун айт. Булактары шыңгырап, кулагыңа угулат. Тоосунда улар сайраган, карагай арча жайнаган, кандай сонун эл экен, кандай сонун жер экен. Билесиңби туугандар, бул кыргыз деген эл экен.
Kız uzatı bilgirden geri жатқан kırgızım, uğulun üyle vakfata alıp bergen kırgızım. Konuk gelse üyüne kütüp algan kırgızım, dasturkonun dayıma jayıp koygan kırgızım. Kırgız degen улуу эл, Kırgız degen нарттуу эл. Таң алышкан ааламда жашап жаткан бардык эл. Кыргызымды мына ушундай калкына, кыргызымды мына ушундай той өткөрүү салтана деп. Енен Россия жергесинин дал жүрүү болгон Москва шаарынын дал ортосунан орун алган берекелүү рестораныбызда дегеле мындайча айтканда Сагын агабыз менен Акыйкат жеңебизден жана ошондой эле Ырыскул агабыз менен Гүлбайра жеңебизден шагарагына үйүнө боло турган кезде ушул рестораныбызга уулубуз менен кызыбыздын махабат байрамына куш келипсиздер, урматтуу коноктору бар экен. Өмір құрбақта күнде өзіңерден ұрыс кетпей деп мына урматтуу коноктор бүгүнкү керемет кечибизде дегеле мындайча айтканда махабат майрамыбызды баштоордун алдында турабыз. Кечини болсо дагы убактыбыздан алдырбай урматтуу коноктор тоюбузду баштайлы. Эмне келгенде мына тамакты таттуу кылган туз болсо алысты жакын кылган кыз болот деп коет экен урматтуу коноктор. Ош жергесине караштуу Каракулжа жергесинин Алайкы өрөөнүнөн орун алган өзүбүздүн уулубуз Сагын агабыз менен Акыйкат эжекебиз уулун үйлөп бүгүнкү күндө кубанычы койнуна батпай турган кезде ансарындай Каракулжа жергеси менен Жалал Абад шаары бүгүн турмуштуу символгон көпүрөсүнө тактыкта турат урматтуу коноктор. Убактыбыздан алдырбай эле дагы дастуркон ээлерин дегеле мындайча айтканда түндүгелерин, шамара ээлерин чакырайын бул жерге. Колдон келсе алаканды кененирээк чабалы бүгүнкү дастуркон ээси Арген уулубуздун атасы, апасы Сагын агабыз менен Акыйкат эжекебизди өзгөчө кол жабылар менен тосолобуз урматтуу коноктор. Жашоосунда ак эмгектен талбаган, жакшылыгын маек кылып бармаган таза экен кыргызымдын дейиле качан болсо жакшылыкка болсун дейт экен. Ансарына келиңиздер эми урматтуу коноктор, бизибизден дегеле мындайча айтканда кызын ушул турмуштун символун даңгыр жолуна узатып жаткан Жалал Абад жергесинен бир туткан кудагайларыбыз мындайча айтканда Октябрь шаарынан келген. Ырыскул агабыз менен Гүлбайра эжекебизди аң кудаларыбызды, 1000 жылдык кудагайларыбызды өзгөчө кол жабылар менен тосолобуз керек экен. Dastorkonun böskörtpөстөн толтурган, мейман үчүн болбогондо олтурган кагылайын кыргызымдын дейиле бар тапканын меймандарга арнаган келген. Эми келиңиздер урматтуу коноктор, Арген уулубуздун мындайча айтканда экинчи атасы өкүл ата өкүлүнө Тегирбек агабыз менен Жылдыз эжекебизди өзгөчө кол жаап койсоңуздар. Өкүл ата өкүлүнө Пейликенен чалкып жаткан көлүмдөй, пейликенен малга толгон төрүмдөй. Ага тууган кала берсе бүт баары дайым жүрөт той дегенден бөлүнбөй. Биз экөөбүз таанышканда бульвар ичи жылмыңдап, гүлдөр жайнап жадырашып, бизди карап шаңданат. Ошондогу ак сүйүндүн тунуктугун сездиңби, жүрөгүбүз бирин-бири улам-улам самашат. Куп жарашып ак жолугу башына жаңы келин көшөгөнү аттады. Кече эле алса келек кыз эле эч билбеген бир оюндан башканы деп. Мына урматтуу коноктор, сиздер менен биздердин башыбызды бириктирип турган. Дегене мындайча айтканда, сиздерден бизден бата тирүү болуп турган уулубуз менен кызыбызды. Дегене мындайча айтканда, махабат майрам ээлерин тособуз урматтуу коноктор. Жамгыр менен жерге өрсө бата менен элге өрөт дейт. Бата алгандыгың амандыгың болсо, бата албагандыгың бул жамандыгың дейт. Ансарындай сиздердин батаңыздарга туш болуп турган уулубуз менен кызыбызды махабат майрам ээлери Бидеги жол Арген уулубуз менен Курманжандатка энебиздей акылы бар Зуура кызыбызды Жаржан уулу менен урматтуу коноктор Гүлбара Батырбекова эжекебиздин аткарышында тосолалы. Şu iki yaş çok doluptur carlar
sizler 1000 kişisizler, sizlerin aldığınızda biz bir kişiyiz urmatlı konuklar. Kеңешip kesкен бармақ оорубайт дейт. Ооруган бармактын зачем кереги бар өзү негизи? Ансарындай баарыбыз ниет кылып, мына Сагын агабыз менен Акыйкат жеге экебиз саналуу жылдар мурун шаңарак кошуп баш кошкондо аталарыбыз, апаларыбыз агабыз менен эжекебизге кудагыйларыбызга бата бердилер. Уул үйлөгүлө кыз чыгаргыла деп урматтуу конуктар. Ошо баталарды бир калыс болуп, мына онтип калың эл калың журтту чакырып, алакан тилеп, Кудайды жараткан Алла Таалама бата тилеп турган уга урматтуу конуктар. Ошондуктан ниетибизди бир кылалы дагы бүгүнкү керемет кечибизди өзгөчө өткөнгө аракет кылалы. Эмнеге дегенде, эртең дагы сиздер ушинтип уул үйлөп кыз чыгарып калышыңыздар мүмкүн урматтуу конуктар. Бүгүнкү тоюбуз өзгөчө той болот. Өзгөчө тойдун мен биринчисин айтып коеюн урматтуу конуктар. Биринчи өзгөчөлүгү бул тоюбузду той ээлери 4-кө чакырып эле Куда насип этип 7-де баштап атабыз. Биринчи өзгөчөлүк ушул урматтуу конуктар. Дагы алдыга чейин өзгөчөлүктөр көп болот. Келиштикпи ансарындай 2 жашыбызды отургуразын алдында дасторкон ээлерин, шаңарак ээлерин бул жерге чакырайын. Бир өзгөчө кол чаап койсоңуздар, мен бир гана адамды чакырам, ал адамга өзгөчө кол чаалар болсун урматтуу конуктар. Дасторкон ээси, шаңарак ээси. Сагын агабызга бир кол чаап коюң, Сагын аке. Баракелде, Сагын аке. Той кыласыздар, кеттик ба сиздер. Алага чалдыра Сагын ака баракелде. Уулубуз менен кызыбыз бактуу болсун деп ниет кылды. Караңыз, сиз ошол жерге мен айткан сөздү гана аткарып турасыз. Сүйүнүшүбүз коюнубузга батпайт. Эң кызыбыздын атасы Ырыскул агабызга бир өзгөчө кол чаап койсоңуздар ашша кетпей турмактуу. Ырыскул ага келиңиз. Мындай билесиздерби? Тейлгери ата-бабаларыбыз урматтуу конуктар. Тоодо турган Куда дегенде деп убаттуу өзү. Нарыктоодон мындай караганда биз айыктар аяк жакшы сүйсөрөк когаттан баштап туруп жолду же парсезди Куда десе дейт. Ошондой болот эми максат. Азыр сиз Куда деп коесуз, анеге деп коет болду. Анын 1-2 үстүндө музыкант жигиттер музыка кое берген, экөөңүздөр барып туруп кучакташасыздар. Мына деп. Анан дасторконду ачып бересиздер. Бүгүн майрам, бүгүн той. Мына урматтуу конуктар. Ишти ачты эртеңки оолойт. Бүгүн майрам, бүгүн той болуп аткандан кийин эртең барыбызга той урматтуу конуктар. Ошону эстен чыгарбайлы дагы. Келиңиз эми. Ырыскул ага бир калың эл калың журттун алдына бир Куда деп турганбыз жок экен ана. Көрдүңүзбү? Кеттик Куда. Куда деп катты. Куда. О, жолор кетти. О, жамандар бар. Келиңиздер, ондуктардан урманыңыздар. Тойга кичине кечигип келаткан коноктордон уруксат сурайбыз. Сиздер өз убагында келдиңиздер, биз кичине эртерээк баштап койдук ошойт урматтуу. Ансарындай дасторконубузду ачык деп жарыялап берүүгө мен алгач рет сөздүн кезегине чакырайын. Дасторкон ээси, шаңарак ээси, Сагынга келиңиз. Калың эл калың журтка бир өзгөчө жаштакай калоо тилектерди айтып, уулуңуз менен кызыңызга бир жаштакай ниеттериңизди билдирип коюңуз. Мына урматтуу коноктор, сууну сиңген жерге сеп, сөздү уккан кулак айт дейт экен. Суунун башы кулак болсо, сөздүн башы кулак деп коет экен. Атың барда жер таанысаң, атаң барда эл тааныйсың дейт. Ансарындай келиңиз, мына калың эл калың журтка уулуңуз менен кызыңызга бир жаштакай калоо тилек айтып, дасторконубузду ачык деп жардам берип коюңуздар. Алгачкы сөздү тапшырган атырам урматтуу коноктор, бир алакан чаап коелу келиңиздер. Биздин убагында келген коноктор өз ордуктардан ордуп берет. Келиңиздер. Урматтуу коноктор, эми не дешим деле.
жаш бактылуу болсун. Уулубуз, кызыбыз экөө бактылуу болсунчу. Бүгүнкү келген коноктор жакшы көңүл ачып, жакшы даам татып, жакшы эс алып, жакшы фотоңуздарды берип кетишсиңер. Иншалла. Бактылуу болсун экилер. Ала канча коюлуу урматтуу коноктор сагынагыбызга малатсыз, сагынага утуктайбыз. Аны эмесе кийинки сөздүн кезегин биздин 1000 жылдык кудабыз. Дегеле мындайча айтканда Жалал Абадтык бир туугандарыбыздан ырыс мындайча айтканда Зуура кызыбыздын атасы Ырыскул агабызга бир өзгөчө колчабыз. Ырыскул айга келиңиз, баракелде. Той боло берсин, 2 жаш бактылуу болсун деп ниет кайла. Келиңиз, мына сизди бизди урматтап сыйлап келген калың эл, калың журтка бир дасторконубузду ачык деп жарыялап, уулуңуз менен кызыңызга бир жашнакай калуу тилек айтып кетиңиз. Кана бир туугандар бер ала канча койбойлу, кудабыз урматтуу коноктор. Деп баракелде. Келиңиз. Assalomu alaykum, germandары, imandары, alıştan gelgen, atartıp gelgen, dualarımı söyleyip yaktan Kırgızistan'dan gelgen. Kırgızistan'ın emindeyiz. Biz 2 yaşka kılayız, kolay. Başarılı bir kötür, aday kadar buluyor. Maksul oldu. Баракелде, айтылган ниеттер кабыл болсун деп тилек кылайлы. Эми келиңиздер урматтуу коноктор, кийинки сөздүн кезеги өзгөчө сөздүн кезеги бул. Мына арген уулубузду жарык дүйнөгө алып келген, өз тарбиясын берген, окуткан, чокуткан, мындайча айтканда Курман Жандатка энебиздей акылы бар. Бүгүнкү күндүн эң бактылуу айымы урматтуу коноктор. Бир ала канча коюңуздар. Акыйкат жекебизге сөздүн кезеги беребиз, мына Кудай чабыз. Акыйкат жеке келиңиз. Той боло берсин, 2 жаш бактылуу болсун деп ниет кайла. Анан ушундай калың эл, калың журттун алдында акыйкат мен сизден бир нерсе сурап алышым керек болуптур. Эмнеге дегенде, эртеңки күнү элде журттан ошону сурабай койдум. Акыйкат айтып бериш керек эле деп мен артынан кеп кезеге эрчебесин утпайм. Мына кыздуу болушуңуз менен куттуктайбыз, баракелде. Ушул келиңиз эми Москва жергесинде ушундай алтын сарайлардын бирин жалдап жашнакай ноундай 500 адам чакырып той берип атасыз. Ушу 500 агаларыбыздын, эжелерибиздин ак көз, кара көздөрүнүн алдында айтыңызчы. Турмушта өйдө болдой болот экенбиз негизи. Ошо келиниңиз эми жаштык кылып кичине 11-12 чейин уктап калып кечирээк туруп калса урушпайсызбы? Урушпайм. Кол чаап койсо урушпайм дейт урматтуу коноктор, баракелде. Тамактын случайно тузу жок болуп калсачы? Урушпайм, себеби да келин болгон. Билет экен, урушпайт экен. Анан акыйкат жеңебиз туура айтат. Саналуу жылдан мурун сиз да келин болгонсуз. Бул турмушту аябай жакшы түшүнөсүз. Анан келин балага айта кетейин, кулаңызга алып Мисырга апам урушпайт экен, кеч турсам боло берет экен. Тамакты тузу жок деле жасап койсом боло берет экен деп. Москвадан турмушка чыктым эле деп үйгө барганда шортиксен жүрүп алба дейт урматтуу келиңиздер. Келиңиздер сөздүн кезегин берем даганда эмесе апабызга акыйкат эжебизге өзгөчө кол чабуулар урматтуу коноктор, дасторкон ээсине баракелде. Кутмандуу кечиңиздер менен куш келиптер. Бүгүнкү биздин Актойдун көөлөрү. Ушу кечиңиздер менен биздин Жалал Абадтык кудагайлар сиздерге колдоо берип таасир кылабыз. Ырыскыңдын эшигин атаң дешет, бешиңдин эшигин апаң дешет. Түнөгүңдүн жоктугун атаң ойлоп, жүрөгүңдүн оорусун апаң сезет дегендей. Улум Арген, келиним Зура, силерди бүгүнкү эң бактылуу болгон үйлөнүү үлпөт тоюңар менен куттуктайм. Силерге чың ден соолук, узун өмүр, жарык маанай каалоо менен бирге келиним Зура сагайтаарым. Сулуу эмес жылдыздуу, имансыз эмес ынсаптуу, ардактуу эмес атактуу эмес ардактуу, караңгыда көз тапкан, капилетте сөз тапкан. Кайгырып турган, караңгыда көз тапкан, капилетте сөз тапкан. Экиреп сүйлөтпөгөн, эзилип сүйрөлбөгөн. Жан баштап жатып алып, уулума жаманды үйрөтпөгөн. Ар дайым аялдык асыл затын ар дайым даңктай турган. Мына ушундай келин болгон, кайын журттун мактай турган дейт. Ошону менен бирге сиздерге уулум Арген сиздерге күйөө бала эмес уул болсун, келиним Зура бизге келин эмес кыз болсун. Экөө эки тарап
Азаматты сыйлаган эски үй жаштардан болсун. И ошонун менен бирге айтадым. Мааракет той тамаша, мындайда элим тараза. Кызыктырат, чындаса, башкарса эдик тамада деп микрофонду. Ана келди. Рахмат алаканча коюңуздар, молодцы. Акыйкат жеңем жетип болуп ошондой киши. Ана эмесе келиңиздер, урматтуу коноктор. Баягы кымызды ичкенге бер, кызды сураганга бер дейт экен ансарындай. Кийинки сөздүн кезегин бакылдаган текени суу кечкенде көрөбүз. Ал эми жакшылыкка болгон Гүлбайыр эжекебизди кыз бергенде көрөбүз деп Куда чагала канча коюңуздар, урматтуу коноктор. Гүлбайыр эжеке келип бериңиз, баракелде. Мына урматтуу коноктор, Гүлбайыр эжекебиздин дагы шартын аябай туура түшүнөбүз. Мына Гүлбайыр эжеке уулуңуз менен кызыңыз бактылуу болсун деп ниет кылалы. Энесин көрүп, кызын ал, эшигин көрүп төрүнөт деген бир жактагы сөз бар. Ансарындай мына кызыңыз дүйнөдөгү, ааламдагы эң бактылуу үй бүлөгө келин болуп атканына эч өкүнбөй эле койсоңуз. Мына 2 жаш бактылуу болсун деп ниет кылып, калың эл калың жұртты согултуп, Москва жергесин атайын алакан жайып батат эле отурабыз. Ошондуктан келиңиздер, урматтуу коноктор, Суура кызыбыздын апасына жактагы алакан чаап берсеңиздер, эгине эм бир теминеден болуп уулу менен кыздар жактагы калуу тилектерди айтып кетсин. Жанагы акыйкат жеңим айткандай эле, ар ким уулубуз ушул убактан тарта буйруса, сизге күйөө баладай эмес уулдай болсун деп ниет кылалы. Биздин Зуура кызыбыз Куда тарабыбызга келиндей эмес кыз болсун деп ниет кылып, калың эл калың журтка сиздер калуу тилек айтып, дасторконубузду ачык деп жарыялап, уулуңуз менен кызыңызга ниеттеш болуп коебуз. Кол чаап коелу, урматтуу коноктор, келиңиздер бир туугандар. Гүлбайырга Куда чабыздар. Келиңиз. Куш келипсиздер. Ушул 2 жаштын үйлөнүү көтүнө келген коноктор, сиздерге салам айтабыз, баарыбыз чын жүрөктөн. Кызым Зуура, Биола, Даргел. Şu karmaşkan bolma, köylükö birge bolsun, bактылуу болгула, бар болгула, бай болгула, дайыма элдин алдында жүзүңөр жарык болуп, жадырап жайнап жүрөгүңөр. Имандуу болгула, ата-энени сыйлаган, кайын журтты сыйлаган, имандуу жаштардан болгула. Тилерим бактылуу болгула. Алакан чаап коюңуз, урматтуу коноктор, баракелде. Гүлбайыр эжекебиз кичине жетин албай. Эми мына урматтуу коноктор, келиңиздер, той ээлери дасторконубузду ачык деп жарыялап берди. Бисмилла деп даамдардан татканча отуруңуздар эми. Тоюбуз ачык, урматтуу коноктор. Ал эми биздин кудагыйлар келиңиздер. Калың эл калың журттун алдында 1000 жылдык кудалардан кудагыйлардан бололу деп элдин алдында бир кудачалар менен кудагыйлар бир жүз көрүшүп сүйүшүп коюңуздар. Аканча коюңуздар, баракелде. Баягы сылашкан эмес, сырдашкан кудагыйлардан болуңуздар, баракелде. Айтылган ниеттер кабыл болсун. Чоң рахмат. Эми акыйкат жеңем мындай кыласыз. Кудача сиз экөөңүздөр барасыздардагы кудалар менен. Жеңе сиз кызыңыздын жүзүн ачып келесиз. Ал эми кудача сиз күйөө балаңыздын жүзүнө сүйүп келесиздер. Ал эми ата-энелер чогулуп 2 жаш менен эстен кеткис сүрөткө түшүп, кайра менин жаныма келесиздер, баракелде. Алаканча коюңуздар, куда.
жатқан ұлықбай ұлына толық ұрмай. Сіздер де орындықтардан орын албай тұрасыздар. Емнеге дегенде баш күгөч қаяқ барса, аяқ күгөч ошақты көздей жүреді деп қойды. Аны сығарындай жердің барқы екен, тойдың барқы бей екен деп аны сіздер бейде беріп тұрады орындықтардан орын аласыздар. Келіңіздер ең ұрматты оңтор, бұл ағауыз менен ежекебізді дегеле мұндайша айтқанда өкіл ата менен өкіл енене қырғыз елі қырғыз жұртшылығы жөнелі көшеде жүрген ағауызды жөнелі көшеде жүрген ежебізді өкіл ата шайлаған емес ұрматты оңтор. Аны сұраштырып билip, ушул өкіл атаға же ушул өкіл енеге болалау екен. Уылуыз менен қызымыздың тұрмыштың өйде олды ина ушул. Бізге айтпаған іштерін, өйде олды іштерін ушул өкіл ата менен өкіл енеге айтсын деп ушул атайын бұларда өкіл ата өкіл ене шайлап береткен ұрматты оңтор. Аны сағандай бір қол чағып қойсаңыздар, бұл өкіл ата менен өкіл енемізге жеңіл болып отады. Емне дегенде уылуыз менен қызымызды таныштырып, мында жатқанда чоң ойтып оқытып, үйлендіріп, жайландырып, ресторанды тауып сөйлешіп, тамағын жайлап, музыканттар жайлап, видео сөйлешіктерді жайлап, жеңін өкілет олып бір сөз, оңайлелер сол қолақшы дендет қылды бұрмады. Ансығандай алыға чағып қойсаңыздар, мен бұл жерге шақырайын. Арген ұлуыз менен Зура қызыздың өкіл атасы менен өкіл енесі, Темірбек ағауыз менен Жылдыз ежекебізге алақан чаулар басы қол чағып қойсаңыздар бар кетеді. Өкіл ата өкіл ене келіңіздер дейді. Темір әке құттықтаймыз. Темір аға көрдіңіз бе, сізге кімдер қол шақты? Көрдіңіз бе? Bir алақан жағып қойып, ошоларға сіз ана қол шағып тұрасыз. Бәрекелді деп мынау майдан аға өзі толмалы десіз. Ошол ушулар активный болып бәрекелді. Темір әке ошу қалың ел, қалың жұрттың алдында сізде мен бір нәрсені біліп олайын. Бұл өкіл атаның міндетін атқарыш бұл оңай нәрсе емес. Ошондуктан қалың ел, қалың жұрттың алдында айтыңызшы, сіздің өзіңіздің қанша уыл, қанша қызыңыз бар? 3 ұлым бар. 3 ұлыңыз бар. Алақан жауап қойыңыздар, 3 ұлы бар екен ұрматты оңтор. Темір ағауыздың баракелді өміріңіз болсын. Ал эми қанша өкіл ұл, қанша өкіл қызыңыз бар? Бұйырса Арген 7-шісі. О! 7-шісі дейді ұрматты оңтор. Бұда бұйырса сіз кете берсеңіз болады екен, ақыры ашып қойғыла деп, да? Баракелді қыздар жақсы сөз бар ғой, 7 өкіл ұлды болсаң 5-ке кересің деген. Ансарына құттықтаймыз. Эме Темір әке илгери ата бабаларыбыздан бір жақшынақай салт келе жатады. Өкіл уылды болғанда, же өкіл қызды болғанда, ошол өкіл уылына же өкіл қызына эки уылды же қызды болса, илгери ата бабаларыбыз үйір жылқы же қора қой еншілеп беріп жүрген. Эми азыр мына кейінгі заман алмашып келе жатабыз. Кейінгілер өкіл уылы менен өкіл қызына уылды қызды болғанда үй еншілеп беріп атады. Жылқы еншілеп беріп атады, машина еншілеп беріп атады. Ошылардың арасынан бұйырса, Арген ұлыңыз менен Зура қызыңыз ендігі жылы құдана сөйтсе, уылды же қызды болса, емне еншілеп бересіз? Айтыңызшы, қалың елдің, қалың жұрттың алдына рух алады. Жақсы нәрселер қылған қаракет қылауыз бұйырсын. Жоқ, жылқы, үй, машина шөніп біреусін таңдап айты беріңіз. Жылқы берейік. Во, жылқы дейді алақан жаңа қойыңыздар. Барекелді біздің алақындар өзі жылқыға жақын қалып береміз. Жылқы береміз дейді. Улуу сөзде уят жоқ дейді Темір әке. Жылқы да екіге бөлінеді екен. Еркек анан ұрғашы болды. Екеуінің қайсысын сізден ішіне бересің? Көйе тұрған берейік. Көйе тұрған жылқы, ұрған жылқы берген. Бұйырса, Арген ойламай жүрер. Алайқыда көкартта жылқы бар, бей көйе өтады деп. Анан ендігі жылы Арген маға келіп жүрмесін. Едік әке, баяғы Темір әкеден жылқынан дайын жоқ деп жүрмесін бар әкені. Тарс еткен бар тамаша болсын. Темір ағазға қол жағып қойыңыздар, ұрма тұнықтар. Емнеге дегенде, Темір ағазың бұйырса 7-ші өкіл ұлы менен өкіл қызы. Өзінің 3 ұлы бар екен. Siz birinci uğuldu olғанда Kırgızстандан ұлды болдыңыз біле же Москвадан ба? Москвадан oldu. Bu yerде sүйіншілі өйтті бұраға? О, sүйіншілі oldu. Бара келді. Birinci uğuldu olғанда sүйіншілеген адамға қанша сом сүйінші бердіңіз? Айтыңыз. Примерно айтып көріңіз. Мындайлы ұлып көреді біз. Енді бары ұшы қанша бердік деп сұрап отады шоны. $1000 bu. 5000 rubl bu. Көп дейді, адам көп дейді. Азыр біз сүйіншілейміз сізді.
даярдап турбуз. Келиңиздер Темир агазга өнөрүңүз жок кол чаап коюңуздар. Эмне дегенде уулу менен кызына сиздер менен биздерге бир жашынакай калуу тилегин айтып, бир жашынакай ниеттеш болуп кетсин. Темир агазга да чаап коюңуздар урматтуу коноктор бар экенде. Келиңиздер менен уулуңуз менен кызыңыз бар жашынакай калат. Жалалаттан келген кудагыйлар Сагынеке Абдыкатчеңе тоюңуздар маарек болсун. Биз аябай толкунданып турабыз. Буюрса Арген менен Зура биздин 7-өкүл уул, өкүл кызыбыз болуп атат. Сиздерге чоң рахмат. Атайын ата, өкүл ата болосуң деп айтып, себеби буга чейин дагы сиздер биздер болуп карым катнашта болуп турганбыз. Буюрса ортодо жаманыбыз жок. Буюрса мындан ары дагы жакшылыктарда тойлордо кезиккенге Кудай Таала насип эткен болсун. Эки жаш бактылуу болсун. Барекелде Алла канчалар болсун, урматтуу коноктор өкүлатабызга. Темир агабызга. Келиңиз анда эмесе бүгүнкү күндүн бактылуу айымы, мындай айтканда өкүлөйүнүз үчүн. Келиңиз барекелде. Өкүлдери өзү негизи той башталганда азыраак сүйлөйт да аяк бата берерде көбүрөөк сүйлөп калчу. Өкүлдерибизге Алла канча койбойлу келиңиз барекелде. Өкүлдерибиз уулу менен кыздар жашнакай. Өкүлдер аябай жакшы сүйлөсөңүз болот. Эмне дегенде карачы, даяр. Ата болуп атканыңызга жетишкен болсо келиңиз. Уулум менен кызыбыз бактылуу болсун, өздөрүнөн агарып көрүшсүн. Ошол кармашкан колдор эч убакта ажырашпасын. Бүгүнкү күнү турмуштун дамыр жолуна жол башташты. Дамыр жолдор турмуштун кең болсун, узун болсун, бактылуу болсун. Барекелде Алла канча коюңуздар урматтуу коноктор өкүлөнөбүзгө. Негизи өзү аял кишинин азыраак сүйлөгөнү, чачы узураак болгону жакшы деп коет ансарында. Өкүлөне менен өкүлата өзгөчө кол чаап коюңуздар барекелде. Эмне келгенде өкүлөнөбүз менен өкүлатабыз. Турмуштун символу болгон нике шакегин, алтын шакегин уулу менен кызына тапшыргана турат. Бир өзгөчө кол чаап койсоңуздар, жүрүңүздөр өкүлата өкүлөнө уулуңуздар менен кызыңыздарга нике шакегин тапшырып келет дагы кайра бул жерге келиңиз барекелде. Алла канча кайра. Chavos, barекелде. Buyursa elden kararıp tokulağımız var, şıpılgan şekilde elden durasın. O zaman onları bakma, böyle gideceğiz bakma olsun diye. Esteklerimizi sürütmek çocuklara geldi. 7 milyon. Kaç öğrenmeyi kaç öğrenmeyi? Ağzı olacak. Erkekler sağ kasılar. Dava mı getiriyorlar? Kırmızısına kaç milyon var? Kim ayırmış? Allah kaçar gözlerine baktı. Buradayız. Bilet numaralar var mı çok mu? Bak durmuş. Kırgızistan'da bir sayıda 6 milyon değil, Ağızlay'da 8 milyon değil,
бұл жақтарда 3 миллион, тегі қағаз 7 миллион дейді, тура емес. Қанша үйірме бар екен, мұна мен да білейін ұрмақ. Аңсағандай мұна құда әсер етіп, құда бұйырып, бүгінгі 25 жыл аяғында Қырғыз еліне, Қырғыз жүргізуынан Қырғыз шаңырағына дағы бір үйірме келіп қосылды бұл жағдайда. Uшу аргенуыз менен зуағызды Қырғыз жүргізуынан қосылмауыз, үйірмемізді қосылмауыз деген ағай жегеніміз болса керек, аман шалауызды орынды тұрармауыз. Үйірмемізді қосылмауыз, тұрауыз орынды. Эми тойыңызды алға қарай үйландырайын бе? Рұқсат бересіз бе? Ол рұқсат берді, қол шапаңыздар ма тұр. Тойыңыз алға қарай үйландырайын. Аңсағандай мындай қылады. Баш көч қаяққа барса, аяқ көч ошақты көзден жүреді дедік еме, дастарханыңызды ашық деп жария бердіңіз. Мына тойға келген бір туғандар, бүгінгі махаббат майрамымыз, бүгінгі сүйүү күніміз, өзгөчө майрам, өзгөчө той болып, эмнеге дегенде той иелері сіздер менен биздерге арналған жашынакай президент алып келген. Аябай жашы ырдаган агаларыбызга, эжекелерибизге президентибиз бар. Эң жашы олтуруп, эң кыска нуска тос сүйлөгөн агаларыбызга, эжекелерибизге президентибиз бар. Аябай жакшы бийлеген ага эжекелерибизге президентибиз бар. Эң жашынакай прическага президентибиз бар. Бул жөн гана айымдарга гана тиешелүү эмес, мырзаларга да тиешелүү, урматтуулуктар. Анан ушул тойго эгиздер келип калса, эгиздерге президентибиз бар, урматтуулуктар, ошону эстен чыгарбайбыз. Анан семиздер деп жазып коюптур, семиздерге да президент бар, урматтуулуктар, ошону эстен чыгарбай отуруңуздар, бир утканча. Баракелде, эми келиңиздер. Жердин баркы элекен болсо, ал эми тойдун баркы бий экен деп коет. Түндүк жергесине барсаң эт берсе, түштүк жергесине келсең, кудагыйлар бийлеп атканда пул берет деп коет, аңсыганда кеттик. Кудагыйлардын бийисине бийлеп бериңиздер. Кудалар, кудашалар, өкүл ата, өкүл эне, кеттик.
той кыласыздар. Тойубуздун шарты боюнча акыйкат эжеке биздин 1000 жылдык кудагыларыбызга кийитибиз бар эле. Кийит кийгизип койлу бир тойго келген коноктор калатектер айтканча баягы ишели достор ишели сүйүнүп калсын ишели деп калатек айтканча ниет кылып отуруңуздар. Биздин эмне дегенде кудагыларыбыз 1000 жылдык кудаларыбызга бир кыргыздын салты болгон баягы кийитибизди тапшырган атыра туруп Halk içinde kadırlaşı duralı. Ey kudalar, oh kudalar, halk içinde kadırlaşı duralı. Halk içinde kadırlaşı duralı. Ana bizdin Kuda taraftan жакшы куда Атайын Кыргызстандан келген кудачабыз бар экен. Ак кыз эжекебиз барбы? Ак кыз эжеке ана Кыргызстан деген жакшынакай коногубуз бар экен. Кыргызстан деген ким? Мен Кыргызстан десе Кыргызстандан келди деп угуп алдым. Аты Кыргызстан экен, барбы? Ала канча коюңуздар урматтуу. Сиз атыңыз Кыргызстан бар. Namaz dolu, ballarındın baktısı namaz dolu.
болсо дагы алаканча кол чаап койсоңуздар өзүңүзчө кетпей туруп отуруптур. Аш чал болбостур. Арген уулубуздун ата журт жамаатыңыздар менен келсеңиздер, дегене мындайча айтканда ата журт бардыңыздар. Байсалбек агабыз, Чылдыз эжекебиз, Амалбек агабыз, Максат агабыз, Айниса эжекебиз, Сиез агабыз, Ханымгүл эжекебиз, Уланбек байкебиз, Феруза эжекебиз, Шакир агабыз, Нурзат эжекебиз, Нурсултан агабыз, Алмагүл эжекебиз, Чолпонбай агабыз, Айгерим эжекебиз, ататалган коноктор жамаатыңыздар менен келиңиздер, кол чаап коюңуздар, урматтуу коноктор. Ата журт жамааты келе атат. Арген мырзабыздын ата журту. Келиңиздер. Жамаатыңыздар менен. Жалпы ата журт келиңиздер. Урматтуу коноктор, ушу бизди сыйлап келгениңиздерге чоң рахмат. Арген уулум, Зура кызым, бизге уул кыз болуп эле жүрө бергиле. Ар дайым кармашкан колуңар ажырабасын. Бактылуу жаштардан болуңар. Сіздерге де чоң ұзын чексіз вакыт каалайм мына конокторго. Ар дайым бар болгула, аман болгула, тез болгула. Рахмат. Атасы апасы Жутқанышта Арген менен Зуранын үйлөнүү үлпөт тойуна келип отурасыздар. Аңыздарға чын ден Зура менен Арген көңөргө узун өмүр, чын ден соолук, ишиңерге ийгилик, келечегиңер кең, суунун тулундагындай жүрөгүңөр таза, эл кадырлаган, сыйлаган, ыймандуу семьяларда болгула, үлгүлүү. Барыңарга салам. Тойдун күбөлөрү, ушу Арген менен Зуранын экөөнүн үйлөнүү тоюнда баарыбыз чогулуп отурабыз. Арген менен Зура бактылуу болсун, кармашкан колдору ажырашпай, дайыма бактылуу жашардан болсун. Баарыңыздарга ден соолук, ийгилик, дайыма баарыңар тойлордун үстүндө ушундай жаркырап жайнап келип жүрүп отуруп кетиңиздер. Чоң рахмат келгениңиздерге. Ассаламу алейкум. Кыргыз калкым. Өзгөчө Россия Федерациясында эмгек кылган менин бир туугандарым, кубаттарым, Арген менен Зуранын үйлөнүү үлпөт тоюна куш келипсиздер. Алтындай убактыңыздарды бөлүп келгенге биз ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге. Өтөн эле жүрөбүз. Дайым ушул жамандык болбосун бизде. Дайым тойлор үстүндө жүрөлү. Алысты жакынга кыз экен, тамактуу таттуу болгон туз экен деп жалаваттуу кудалар. Сиздер дагы ушу сиздерге да ийгилик. Алыста жолдун алысына карабай, игранын кымбаттыгына карабай, ушу эки жаштын ынтымына келипсиздер. Сиздерге таазим кылабыз. Улугуз бар. Анан Арген, Зура балдарым, сиздер бүгүн турмуштун эң сыналчу босогосун аттаган отурасыңар. Сиздер дайым ынтымактуу болгула. Ынтымак болсоңор толгон токой кыйынчыктар жеңесиңер. Сиздерге ден соолук, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Ак жол сиздерге. Сиздерге арнап мен өзүмдүн калемиме жазылган булардан бирди окуп койгонго уруксат этиңиздер. Калоо тилектердин баардыгынын ичинде. Куттуу болсун үйлөнүү үлпөт тоюңар. Үзүлбөсүн кармашкан эки колуңар. Гүл ордуна сунам ушул ырымды. Чын жүрөктөн кабыл алып коюңар. Куттуу болсун үйлөнүү үлпөт тоюңар. Ачык болсун ар дайым турмуш жолуңар. Хааларым канат ташкан куш болуп, бакыттын багына барып конуңар. Куттуу болсун үйлөнүү үлпөт тоюңар. Бирге болсун ару тилек оюңар. Бакыт кушун кармап алып баккыла, жыртылбасын чынжыр болуп туруңар. Куттуу болсун үйлөнүү үлпөт тоюңар. Кызыр колдоп шыдыр болсун жолуңар. Алдыңарды балдар бассын эркелеп, батпай турсун короңордо коюңар. Кел замандаш ак батаны берели, орундалсын эки жаштын тилеги. Эмки жылы ушул күндө тоз сүйлөп, неберенин
хуш келипсиздер. Ардайым тойда болуңуздар, 2 жаш бактылуу болсун. Кармашкан колдору эч качан ажырабасын. Эмди жыл эсенчиз болсо ушул күндөрү бешик тоюнда болойлу. Урматтуу кудалар, сиздер да хуш келипсиздер. Баш ийип таасир кылабыз. Кулдугубуз бар. 2 жаш бактылуу болсун. Сагынеке жеңе сиздерге дагы ушу жакшы уул келиндерден болсун. Алақан чағып қойылы. Ата жұрт жаматы қошылауыз еме қалғандарыңыз, айтылған ниеттерге қошылауыз. Еби келіңіздер ата жұрт жаматы. Конверт тестелерді той иелеріне, гүл тестелерді 2 жашқа, той иелеріне барып печаттан өтіп алыңыздар, тамыр дейді. Ол жақ қойыларына тұрғыздар. Кызыбыздын ата журту. Мындайча айтканда куда-кудагыйлар өзгеріңіздер. Ак кыз эжеке, ак зира эжеке, аяна эжеке, баппа эжеке, Кыргызстан ага, Асан ага, Данияр ага, Манас ага. Ататалған қонақтар жаматыңыздар менен келіңіздер. Куда тараптағылар бар екенді. Келіңіздер сіздер дағы ұлыңыздар менен қызыңыздарға бір жақшылақай қалу тілек айтып, арынап келген белеңіздерді тапшырып кетіңіздер бар екенді. Куда тарап келе тәттір алақан жағып қойғой, Assalamualaikum. Ақтойдың күбелері, үштелділер. Сіне де Сура әрген бақты болғылар, қармашқа қомаларын білесін. Айма ішіңерге игілік. Келген қонақтарға чоң рахмат. Бар болғылар. Балдарым, бақтылы болғылар. Баштаған жолыңар байсалды болсын, өміріңер ұзын болсын. Келешекте жақсы жігіттерден қыздардан болғылар. Ошону менен бірге кудалар сындашқан емес, сыйлашқан, бири-бириңерди түшүнгөн жакшы кудалардан болғылар, түбөлүктүү болғылар, 1000 жылдык болғылар, бардыңарга ден соолук, бакыт, дүйнөдө жакшы нерселердин баарын каалайм. Бара келді, біздің Зура қызыбыздың ата жұртын алақан жағып қойыңыздаршы, біздің құдадарымыз бара келді өзі. Аз ана қысқа саз сөйлеудің өзі, арнап берген белектеріміз, конверт тестелерді той иелеріне, гүл тестелерді 2 жашқа ұлыңыз бен қызыңызға бара келді. Алақан жағып қойыңыздар құдаларыңызға, айтылған ниеттер қалыңыз, бара. Арген ұлуыздың жалп біле ат аталған таға жұрты келіңіздер. Бұрмаш еже, Элмир еже, Жұмадылаға, Асел ежеке, Жайнагүл еже, Гүлнар еже, Тимурманаға, Гүлдар ежеке, Гүлқайыр ежеке өз баштаған жамат бар екенді келдеріңіздер. Бір өзге чоқол жалпаңыздар, таға жұртқа дағы бар, әлер тағайындарда тет бар екенді. Жаматыңыздар мен барыңыздар. Аталған қонақтар. Таға жұрты, Аргендің, мен тағасының тай ежесіндегі бір туғандар. Жаматыңыздар мен келдеріңіздер бар екенді. Аргендің, вақыт болды. Тойма той боласың. Вақыт болды. Ағайын туғандар, жана құда-құдағайлар, мен ұшы қалорым 2 жашқа, ағыл төгіл ашты болсын, атағы шыққан даңқты болсын.
бактылуу болсун. О, бара. Калганын кошулабыз. Алака жак коюңуздар, калгандарыбыз кошулабыз дейт. Эми ардап келген мелектерди жанагындай эле конверт дестелерде, той элерине, гүл дестелерде 2 жашка кеттик бар экен. Кол жак коюңуздар бар экен. Айтылган ниеттер кабыл болсун тага жоктор. Элибиз табайындар бар. Молодцы. Kutluklayımız de buzga jigitler rahmat buzga işlemler dursanızlar. Kariyerde 2 yaşka bir Türk'lükte ura alay kultlar bir özgeçi olacak yapamızlar bir sasetleri jürüp çıkmasın. Dep olacak yapamızlar kariyerde alay kultlar. Atıma suyesine tap dep olacak yapamızlar kariyerde. Şerket jiri ulaştırmalısı. Bizi canlılattık duvara olacak bana jürüp çıkmasın olmak durumda. Olacak yapamızlar kariyerde. Orada jürüp alay kultlar iyi bir vakit orada mı kariyerde? Olacak yapamızlar kariyerde. Argen'den memleket seni sorayım deyip çeştim. Bağınızdan koyu oturuzlar olmak durdu. Bu su Argen'in erdiğinde aldığında taş olsun ayıra gerekli su. Argen yukarı. Bu sabahlı ol. Erdiğinde başlayıp da 7 yıl almayı gelip bana burası bize olmayısın kaç. Gelip bana burası bize olmayısın kaç. Vurmayın dedi, kıçapakımızdan vurmayın dedi. Vurmayın dedi, vurma bana desin. Vursam buradan büyüz çıkmayın. Eğinde büyüz çıkartırmam olduğunda, o toyga 5-6 büyüz olanlar gelecek. Doy, 90% 5-6 büyüz olanlar gelecek. Bravo, vurmaş gereken sizsiniz. Eviniz durağınız olsun. Argen uğunuza kaya şaykmayısın da. Qanday yerga büyüdü, qanday yerga yetişti, qanday yerga suyuldu. Qaya şahit var. Qaya şahitda turgan bolsam, bu toyga kelgan aylarni gördüm-ku, 5 metr chiqib o'smedi do'stlar. Gördüm, qaya şahit var. Endi gördüm, aqllar o'zini emas. Endi o'zimizning bugungi uylarga to'yga kelgan turganlar, sizlarni jena maqtu olsun deb niyetleş olmay, bir-birini o'sha o'tiradi. Endi bu ekonomiya birisi yaxshi uyda, birisi Argen boshqaruvga so'ra kelib ketib ular Argenga. Ana hozircha Argen boshqaruvga so'ra boshqaruvga ketib turibdi dedi. Argen boshqaruv deb turibdi. So'ra boshqaruv. Yo'q dedi bana dedi. Bularga boshqa qo'ydi. Dedi Argen boshqaruv. Argen o'sha videolar chiqib, o'rtoqlar chiqib İngiliz başkalar kelib yo'lash, o'rtoqlar kelib turadi. Alaqacha qo'zg'olma turibdi. Birbirligi başkalar kelib so'raydi. Argenga bizning bola. Qizni qizashulu deydi. Değiştirmeyini tamam aldı deydi. Seni beni o'shalar tuyab kelgan ayazati, o'sha tutan ruxsat bersin, elimdan balada başqa so'raysa bo'lardi. So'raganimda ruxsat berdirmoq bo'ldi. Birbirligi başkalar kelib so'raydi. Argen boshqaruvi, suva boshqaruvi deydi. Suva. Endi sana jengil so'rovlardan beramiz. Bilsang bilam, bilmasang bilmayman deb javob beramiz. Dunyoning fizik Galileo qaysi mamlakatda tug'ildi? Boshqalar turibdi. Endi Argen o'ziga o'g'ir so'rovlar berdi. Savob Düğünlerdeki başkanlıktaki soru,
Babaya geldi, ikinci yılın değil, abi dostum babam, kaynağına bak geldi. Evli sana oğlu sorumlu beni, kişi savamını verir. Kişi savamını. Adam balasında 2 put bulup, birisi 10 put olsa, birisi ayısı put. Sol. Bir yere de adamlara geldi. O değil ol. En kuşaklaşma oturumda yürüyorum. Kim başkan, herkes başkan, o sonra başkan oluyor. Herkes başkan oluyor. Bak bu herkes Müslüman, kayıp oluyor. Gerçekten ekosik oluyor. Bana hürmetim kayıplıcılığı ki de şu uğurlu olsun diye olmadı bakıyorum güzel bir şey. Uğurlu olsun. O ayakta bu kadar ilk oldu götürür. 10 oldu götürür, uğurlu olsun diye. 50 yaş kızlı olsun diye sol yolda götürür böyle geldi. Götürür mü düşündü? Götürür. 50 yaş, 50 olsun diye birbirine çatlap bırakacak. Eğitim oturuyor bir yıllar boyunca ağlayanlar. Ağzını 2 yaş aldığı arayamasın. Kim uğurlu olsun diye arayacaklarız. Ailenin mızallarına ulaşıp edilse hep boyuz bu. Ailenin kızlı uğurlu olsun diye gelir. Zuhura kızlarına ulaşamız. Eğitim olsun diye gelir. Benim ardına ulaşamız. Çok ben bugün bu şöyle gelgeni, ben hiçbir şekilde gelgeni, sınavına gelgeni diye olsa oturuyor durmak. Otursanlar ortamına bir tane olursalar, boyunda var mı ayıplar olursalar. Kardeşler ilgili boyunda yoktur. Adı hepsini muskacıklar, muskar boyunuzla aldığı arabasına ulaşamazsayız, oturgan arayıcıkları olsa oturursalar, oğlum gelse, boşlar işliğe oturmalı, direk vurmak olur. Kendi kızmaklar, o yönü harekete. Ulaşamaz, uğurlu olsun denir, harekete. Kızlı olsun denir, sonra, egiz denir, ha, ulaşma. Öyle, ay son aşırıda gelir. Siz geçer. Hadi çıkma lan. Hazır girdiğin gibi görev uzunlar sorumlu. Hiç yaşlı yetmeni gelmek görev uzatma. Analar ne oturdu olmalı? Zula seni öz tarafta görmüş, kimleri hiçbir şey gelgen seni gördüm, oldu. Boşunuz var, güzel uzak etmediniz mi? Kuşumuza kayıplarınıza vurma atolukları ettik. 7 yaş oradan uzada 15 gün kadar bir izin atolukları oynadı. Bugün bayram, bugün doy. Evden sağlarınıza bakar doy yedim atolukları. Evden sağlarınıza oynadı. Atolukları çok değil edin.
Şirin şirin gelsem çağırmadım Kalandı bana şu oyalaydım Buldum yüreğim sevgilim sanırım Buldum yüreğim sevgilim sanırım Biraz tufan yıldız başlarken Suyu kuşu bir şarkıya konulur Şirin bir yataktan sana gel Anlar çok oluyor
берсин силергечи. Ошол бактылуу болушсун. Силерге да жакшылыктарды каалайм. Дайым ушундай жакшылыктарда жакшы саналаштарыңар